саламатсыз ба байке, кандайсыз? Бул жака эмне келдиңиз? Я. Байке. Качтыңызбы? Кетип калды. Качып кетти. Какан ба? Ага, качып кетти. Качып кетти. Саламыз, бул жакта эмне болуп атат? Бул жакта мен силерди билем, сиз баштан башта сизден көрүп бул жаңы референдумга каршы кичинекей бүгүн марш, бирок ар дайым эле келем, аракет кылам деп. Эл журттун ою, критическое мышление деп коет го, ошонусу өнүксө жакшы болот эле ушул жылы келе жаткан жылы. Ну бир жылда эле болуп калбайт, конечно, бирок муну акырындап, акырындап, акырындап кетиш керек да. До конца деп коюңузчу. До конца. Анан 28-нде кете турган эмелер, жогорку кеңештин депутаттары отуруп алып, дагы бизге мыйзам чыгарып берип атат. Кайсы бети менен? Барабыз, биз аялдар болуп чогул барабыз деп атабыз. Жана 2-ноябрдан 16-ноябрга чейин тургандар барып силерге барып кошулабыз. Ушу кимдер туруп атат, ошолорго барып ошол депутаттарды сазайын бербесек болбой калды. Азыр көбү дивандарда отуруп алып, вроде за нас, за конституцию деп коюп диванда отурушат. Мен ошолорго кайрылат элем. Мен өзүм мугалиммин, анан коллегаларым бар, бир эмес эки вузда иштейм. Анан мен ошондой кишилер азыр кичине элдин астында болуп, ал баары бир билимдүү да, интеллигенция деп эсептейт. Ошолор чыкса болмок да мындайда, а мындайда болсо ну втеплележат и критикуют. Конституция боюнча өз позициябызды билдирип 5-нче жолу чыгып атабыз. Ушул азыркы болуп аткан окуяларга каршы мыйзамсыз болуп жаткан легитимсиз референдумдун өтүшүнө каршы чыгып атабыз. Башталды. Кандай мыйзамдар бузулуп аткандыгы баары көрүп жатабыз. Ошол боюнча биз өз пикирибизди, өз көз карашыбызды ушундай акция аркылуу көрсөтүп атабыз. Себеп дегенде биз мындай мыйзамсыздыкты карап тура албайбыз да, болуп жаткан мыйзамсыздыктар.